Салам, достор! Эсиңердеби, өткөн жума биз астрагал жөнүндө сөз кылганбыз. Анда бүгүн мен ошол эффект өзүм ичип көрүп, анан испытать этип, анан сиздер менен бөлүшөм деп айтканман. Мына, бир айдай ичип койдум. Бир ай эмес, тагыраак айтканда, 3 жумадан бери ичтим. Кандай эффект сездим? Биринчиден, бул суук келет экен. Буну ичкенден кийин кадимкидей мындай шалдырагандай болуп, эгер узун убакыт ичсеңиздер, ошондой бир болот экен. Билбейм, бул давление сы низкий лерге ошондой келеби же кандай, сиздер дагы жазып өтүңүздөр. Мага, мисалы үчүн, мен өзүм гипотоник, мага ошондой сезилди. Экинчиден, вкус у боюнча даамы мындай сладковатый, мындай приятный вкус экен. Буну ичкенден кийин эмнегедир мочегонный эффектти сездим. Меники ошондой болду, балким, башкаларда башкача болушу мүмкүн. Жана ошондой эле кыйла жеңилдедим. Менин кан айлануусуну жакшыртат деген жакшы эле сездим окшойт. Себеби дегенде, ушундай дары дармекти ичсем, меники башында башым кичине ооруп калат күндүн аягында. Бул менен дагы ошондой эффект болду. Күндүн аягында биринчи жума ушундай башым ооруду, анан кийин уже жакшы болуп калды. Сиздерде кандай эффект болду, жаза кетиңиздер.